5,5 миң доллар баасы. Жылы 2002, пробег 777 000 километр го дейм, по моему. Объем 2,3, коробка автомат. 0501 11 11 78. Toyota Wish. 7300 доллар, жылы 2004, 1,8 объем. 0554 43 34 31. Минивэн алам десеңиздер, Альфард алышыңыздарды сунуштайбыз. Анткени жумшактыгы боюнча аябай стептерден дагы жакшы. Мен ар дайым трассада таксиге чыкканда Альфардка чыгам. Жылы 2004, пробег 242 000 километр, 12,5 миң доллар, 0708 17 07 97. Toyota Alphard, артында камерасы дагы бар. Жылы 2008, 14,5 миң доллар, 0781 54 10, расход 8-12 литр. Ушул Альфардтын салонун тартып көрсөтөйүн, туугандар. Унаанын ээси бар экен. Салам алейкум, байке. Кандайсыз? Полный электропакет, мультируль. Баасын айтыңыз. Болор баасын. Болор баасы 14. 14 000 доллар, э? Бул жакта алам деген чыгып атат. Toyota Estima рестайлинг, 2003 жылы, 2,4 объем, 8300 доллар, 0501 51 50 05. Сыртынан эле байкалып турат жакшы унаа экендиги. Арткы камерасы дагы бар. Жылы 2002, 2,3 объем, родная краска, 6200 доллар, без вложения, 0550 42 52 62. Газ дагы установка болгон, плюс бензин, коробка автомат. Ассаламу алейкум. Салондагы таза, туугандар, айрбак бар. Болор баасы канча? 5900. 5900. Болор баасы 5900 доллар. Honda Step Wagon, жылы 2001, 6100 доллар, 0707 12 72 17. Вложениянын кереги жок деп дагы жазыптыр. Toyota Ipsum, жылы 2001, объем 2,4, 5200 доллар баасы, коробка автомат, 0719, жакшы көрүнбөй калды. 0719 19 20 телефон номери. Салондагы тартып көрсөтөлү. Электрондуу айнек көтөргүчтөр. Канча, байке, болор баасы? Болор баасын түшүп беребиз да. Шифтроник бүттүгү бар буда, бүт навороттору менен. Мультируль бе? Мультируль, шифтроник, корректировка фар, бүт навороттору менен. Спорт. Спорт, э? Баасын түшүп беребиз срочно. Комплектация S, туугандар. Honda Elysion, жылы 2007, 2,4 объем, газ, бензин, 4 ВД, 0700 279 580. 588, туугандар. Салам алейкум. Кандайсыз, байке? Үй ичи. Полный электропакет, блокировка дагы болот, мультируль, коробка автомат. Болор баасын айтыңыз эми. Болор баасы 8000ге берем. 8000 доллар, э? Болор баасы 8000 доллар. Каякта жүргөн? Шаардыкы. Шаардыкы, э? Бишкекте жүрүптүр. Toyota Alphard. Жылы 2003, пробег 258 миң километр, 6800 доллар, 0708 08 44 44. Баасы 4000 доллар, 0502 38 31 31. Салам алейкум. Канча, байке, баасы? 4400 доллар, э? Түшөсүзбү андан? Түшөбүз. Канча түшүп бересиз? Төрткө бересизби? 4-1, брат. 4-1 болот, э? 4100 доллар болот, туугандар. Мен төрт деле окуп алдым эле, ошого толук сурап коюуну туура көрдүм. Бул жакта Honda Step. Жылы 2002, объем 5200 доллар, 0990 0009 32, расход 7-8 литр. Honda EDX. Honda Elysion, кечиресиздер, жылы 2004, бензин плюс газ, 2.4 объем, коробка автомат, 4 ВД, 0708 07 07 14. Без вложения, баасы 7000 доллар. Honda Elysion минивэн, 7 орундуу. Honda Odyssey, пробег 251 миң километр, жылы 2001, кыймылдаткычтын көлөмү 2.3, баасы 4700 доллар, коробка автомат, газ установка болгон, плюс бензин, 0700 72 76 77. Салонду тартып көрсөтөлү. Электронный айнек көтөргүчтөр. Салон таза, коробка автомат, пробег 252 миң километр, монитор. Булар баасы канча, байке? Ошол эле баада, э? Айтылган баада сатылат. Honda Odyssey газ установка болгон, бензин дагы бар, жылы 2002, кыймылдаткычтын көлөмү 2.3, баасы 4000 доллар, 0700 05 88 78, расход 9-11 литр. Honda Step, азыр унаа от алып турган мезгил. Жылы 2006, объем 2, 6500 доллар, 0708 03 83 23. Салонун тартып көрсөтөлү, туугандар. Полный электропакет. 7 орундуу минивэн. Салон, туугандар, таза. Канча, байке, болор баасы? Канчага сурап атат кардарларыңыз? Ар кыл сурап атат. Канча сурап атат? Канчага бересиз? 6-2. 6200 долларга берем дейт, туугандар. Люктү караңыздар. Люк. Панорамный экен, туугандар, караңыздар. Бул жакта эки жагынан тең ачылат. Люк дагы узун. Азыр өзүңүздөр көргөндөй, бул степке кызыккан кардарлар соодалашып аткандагы учур. Toyota Estima, жылы 2002, пробег 269 миң километр, объем 3, 7200 доллар, 0705 93 91 85, расход 11-13 литр. Honda Odyssey. Баасы 4700 доллар, жылы 2000, 2.3 объем, 0702 24 88 88. Ушул ортосунда турган унаадан тартып баштайлы. Салыштырасыздар, туугандар. Жылы 2001, объем 2, расход 8-10 литр, 0708 69 15 98. Канча баасы? Баасы 4500 доллар. Кийинкиси, туугандар, жылы 2003, объем 2, расход 8-10 литр. Ошол эле телефон номер 0708 69 15 99. Бул дагы ошол баада. 2003, бул унаа жылы 2002, бул 2003, туугандар. Баасы 4500 доллар. Салонун тартып көрсөтөлү. Салон дагы таза. Алты орундуу, жети орундуу? Жети орундуу. Эми сиздерге эң четте турган Honda Stream'ди тартып көрсөтөлү. Жылы канчанчы, кайсы жыл? Жылы 2001, туугандар. 2001, 2002, 2003. Баалары 4500 доллар. Кеми барбы 4,5дан? 4500 доллардан, туугандар, кеми бар. Toyota Wish, жылы 2003, объем 1.8, 6400 доллар, 0708 71 43 62. Коробка автомат, расход 17 литр, 7-10 литр, без вложения. Ассаламу алейкум. Булар баасы канча, байке? 6,4. Булар баасы 6400 доллар. Унаанын ээси эле болсо, туугандар, биз сөзсүз түрдө салонун кошо тартканга аракет кылабыз. Honda Step, газ, бензин, газ установка болгон, жылы 2000, 0706 10 76 81, жылы 2000, туугандар. Бул унаанын дагы ээси тилекке каршы жок. Азыр пока бул жерде жок. Ошондуктан биз салонун тартып көрсөтө албайбыз, туугандар. Honda Odyssey Absolute, пробег 230 миң километр, жылы 2002, баасы 5800 доллар, 0705 25 11 25. Булар баасы канча? 5,5. Булар баасы 5500 доллар. Салонун тартып көрсөтөлү. Коробка автомат, бул жакта монитор дагы бар. Черный кожаный салон, алдыңкы отургучтарга чехолдор тагылган. Дагы бир бул жакта жакшы абалда, туугандар, Honda Odyssey Absolute үлгүсүндөгү автоунаа, жылы 2003, парктроник, новая резина, жылы 2003, 2.3 объем, коробка автомат, баасы 5900 доллар, 0709 76 76 07. Салондагы таза, туугандар. Автозавод. Бул Одиссейлер бардыгы силерге караштуубу, байке? Үчөө тең. Үчөөнүн үч башка хозяин бар. Үч башка хозяин бар, э? Honda Odyssey Absolute, жылы 2002. Кыймылдаткычтын көлөмү 2.3, коробка автомат, родная краска, без вложения, 5800 доллар. 0505 45 95 35. Газ, бензин. Булар кайсыл жакта жүргөн? Бишкекте. Бишкекте жүргөн унаалар, туугандар, үч эле Одиссей. Биринчи хозяины Японияда күн чемпион болгон. Анан экинчи эле биз. Биринчи хозяин кандай болгон? Күн чемпион. Күн чемпион. Кыргызстандагы биринчи кожоюн сиз. Пробег 242 миң километр, жылы 2004, баасы 12,5 миң доллар, 0779 33 42 53. Бишкек кабар. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Канча, байке, болор баасы? Түшүрүп берем 500 доллар. 500 доллар түшүрүп бересиз. Полный электропакет. Полный электропакет. Качан келген Кыргызстанга? 14-жылы келген. 14-жылы, э? 2014-жылы келиптир, туугандар. Бул жакта бир жакшы абалда Toyota Estima көрүп калдым, туугандар. Муну да тартып өтүп кетейин. Жылы 2003, 2.4 объем. Баасы 7800 доллар, 4 ВД 0501 23 03 20. Honda Step, жылы 2003, объем 2, 5750 доллар, 0552 14 85 85. Эмнеге баасы жазылбагандарды тартпайбыз? Мунун дагы өзүнүн себеби бар. Биздин YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү көпчүлүк учурда ушул Toyota Ipsum үлгүсүндөгү унааларды көбүрөөк тарткылачы дейт. Жылы 2001, объем 2.4, баасы 6800 доллар, бир кожоюн, 4 ВД 0706 77 02 20. Toyota Estima, баасы 8300 доллар. Телефон номер 0502 46 70 70. Ал альфарттардын баарынын ээси бир го деп бүгүн келбептир, анан маалымат баракчасын дагы жазбаптыр. Toyota Ipsum, жылы 2003, объем 2.4, 6300 доллар, 0509 92 55 55. Родная краска.